Кудай жалгасынса да болоюн. Ташиев бизге берсе, Ташиевке Алла берсин деп дайым дуба кылып келебиз. 8 балалуу баатыр эне Калбы Исмаилова Сузактын Кызыл Туу айылынан Камчыбек Ташиев уюштурган майрамга быйыл алгачкы жолу келүүдө. 68 жаштагы эне буга чейин саясатчынын атын угуп, бирок жакындан көрбөгөн. Бүгүн жүзмө жүз жолугушуу буйруп, колунан белек алаарына кубанып турат. Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн келдим, Тала Булак айылынан. 8 балам бар. Ошо майрамга келдим ушу. Ташиев катыша эле келем. Угат элем, Ташиев майрам берип атыптыр, антип атыптыр дейт эле. Бирок келе эле келем. Биринчи жолу келип атам. Келгениме өзүмчө кубанып атам. Өзүмчө ошо 68ге чыкканыма дагы кубанып атам. Ушинтип майрамга келгениме дагы кубанып атам. Аялдар дагы мындай карасам, маанайлары жакшы, жакшы маанайларда турушат. Эми мындан буяка дагы ичкери кирсек, андан бетер маанайыбыз жакшы болсо керек деп ойлоп атам. Калбы эне сыяктуу мында облустун ар аймагынан миңден ашуун баатыр эне келди. Алар жыл ичиндеги майрамдын ичинен 8-мартты өзгөчө көбүрөөк күтүшөт. Анткени асылзаада апалар менен боорукер энелер бул күндү бир топ жылдардан бери Камчыбек Ташиев менен чогуу тосуп келатышат. Бүгүн да мында келген апалар бата берип, эл үчүн жасап жаткан ишине ийгиликтерди каалашты. Жамгырга карабай, карга карабай, айыл, кар, баткага карабай келдик. Аллага шүгүр, биз мени каалап кетебиз, сада болоюн. Ташиевди төрөгөн энесине Алла ыраазы болсун. Бул жалганда көрбөсөк, акыретте чогуу болоюн деп мен дайым ниет кылам. Кандай аял тууду экен, элиндей уулду дегендей, ушу Ташиевдей уулду кандай аял төрөдү экен? Берген тартибичи, койчу айнанайын, Ташиев өзүнүн аял эмес, бүткүл мынау Кыргызстандагы аял затын сыйлап чай бергенине мен ушунчалык сыймыктанам. Ташиевдин өмүрүн берсин Кудайым, келгиле бир дуба кылайлы. Ташиевдин досу садыр садак болоюн, биринчи башыбыз эсен болсун, андайым баарыбыз эсен болоюн. Ошо келген аялдар баары дубабызды берип кетебиз да, мына чайын ичип алып сүйүнүп. 4 адамга чай бере албай канча чоңдоп жүрөт. Биз ыраазыбыз Ташиевке. Ташиев көп жашасын, өлбөсүн. Балдарынын, кыздарынын, неберелеринин күндөрүн көрүп, кошкону менен кошо карып жүрө берсин. Амин. Эми иштери. Кудайым ушу мына ушунча элди чакырып, ушинтип жылда мына чай берет. Апасынын жайы жаннатта болсун. Алла ыраазы болуп, акырет абат болуп, ошол жактан Алла таалам жай берип жүрсүн апасына. Рахмат. Ар бир адамдын, ар бир аялдын тууган баласы ушу Ташиевдей болсо, сыймыктанат да, бардыгы сыймыктанат. Ушу баланын ден соолугу чың болсун, өркүнү өсө берсин, көпчүлүктүн патасы тийсин. Элди кандай сыйлаган болсо, Алла таалам эселеп эселеп ошо Ташиевке ошентип бере берсин Кудайым. Эч жамандык көрбөсүн, жакшы жакшы күндөрдү Алла таалам ата кылсын. Амин. Алла акбар. Силерге да рахмат, кызым. Эме, рахмат, рахмат. Өзүндөн болом, бирок Бишкек турам азырынча, бирок ушул элдикмин. Ташиевке мен узун өмүр, чын ден соолук, балдарына бактылуулук, оорубасын, дайым ушу элдин керегине жараган баатыр жигиттерден болуп, чуңкар жигиттерден болуп жүрө берсин. Ташиев көп жылдан бери ушинтип элге дасторкон салат. Ташиевке чоң рахмат, энелерди дайым эсине тутуп жүргөн үчүн. Ташиевке Аллахым берерин унутпасын, ден соолугу бекем болсун. Ташиевке жаман ойлогондор өзү менен өзү жок болсун. Ушул биздин кыргыз элди Ташиев менен Садыр Жапаров кармап турат. Жакшы иштер жасап атат. Мурда мындай иштер такыр жасалчу эмес эле. Булардын өмүрү узун болсун. Энелерди сыйлаган адам эч кем болбойт өзү. Энелер умай энелер болот. Эне сага кандай мактоо жарашат. Эне сенден ким сыймыкты талашат. Эне менен теңдеше албайт эч бир жан. Баардык мактоо энеге гана жарашат. Эми ушу Ташиев, Садыр Жапаровдун ушул Кыргызстанды кармап турган ушу иштеген кызматкерлердин баардыгына өмүрлөрү узун болсун, өрүстөрү жайык болсун, тапкан тукканына барака байыз берсин. Ушу кыргыз элди жакшылап багып, алдыңкы өлкөлөрдүн катарына кошсун. Аллаху. 12 балам бар. Өзүм маткероймун, метран трудамын. Ташиевдин ыкыбалы улук боло берсин, ырыскысы балант боло берсин. Бала чакасынын оозу урматын көрсүн, балдарынын күнүн көрсүн. Бактылуу, ырыскылуу, дагы ушундай чоң-чоң иштерде иштей берсин деп мен ошо Ташиевке бир ооз айтайын деп эле койдум. Болду, рахмат. Энелерди сыйлаган, кийим сыйласа дагы рахмат, Садырга дагы, Ташиевке дагы, кийим сыйласа дагы Кудай ыкыбалын көтөрө берсин, заманыбыз жакшы болсун. Энелер аман болгула, бар болгула, ушундай жакшы күндөр болсун, заманыбыз жакшы болсун, кызым. Бактылуу болгула силер дагы. Ташиев. Камчыбек Кыдыршаевич. Камчыбек Ташиевдин баатыр апаларга арналган сый кечеси дээрлик 30 жылдан бери уюштурулуп, салтка айланган. Ага жалпысынан 1000ден ашуун аялдар чакырылган. Саясатчы өзү да баатыр апанын уулу. Анын насааты менен бул күндү энелер менен чогуу майрамдап келет. Бүгүнкү кечеге келген апаларды Садыр Жапаров да куттуктаган. Камчыбек Ташиев өлкө башчынын куттуктоосун жеткирди. Мына сиздердин бата дубаңыздар менен, сиздердин ой тилектериңиздер менен, сиздердин каалоо тилектериңиздер менен ушундай деңгээлге, дерезеге жетип отурабыз. Бүгүнкү күндө мамлекетибиздин чоң чоң кызматтарында иштеп атабыз. Мен сиздерге дагы бир маалымат айтып кетейин. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаров ар бириңиздерди 8-март майрамыңыздар менен куттуктап кой деген аманатын жеткизип коебуз сиздерге. Майрамыңыздар менен! Урматтуу аталар, эми биз балдарыңыздар, кыздарыңыздар силердин алдыңарда, сиздердин көзүңүздөр өткүчө, биздин көзүбүз өткүчө бала бойдон калабыз. Биз билбейбиз, силердин ак сүтүңөрдү актадыкпы же жокпу, биз билбейбиз, бирок ошого аракетибизди жасайбыз. Ар бир баатыр эненин баласы ошого аракетин жасайт. Кыргыздын, ушу Кыргызстанда жашаган ар бир баатыр эненин баласы ата энесинин, апанын сүтүн актаганга аракет жасайт. Мен дагы ошол аракетин жасап келе жатам. Бүгүнкү күнгө чейин ушул баатыр энелерибиздин, апамдын сүтүн актадымбы, актабадымбы, аны бир Кудай билет, бирок ошонун аракетиндебиз. Кудай кааласа, урматтуу апалар, урматтуу энелер, сиздер бейиш эненин табаны астында деген экен. Ушул улуу сөздү биз ар дайым жүрөгүбүздө кармап келебиз. Кыргызстандын бейпилдиги жана тынчтыгы үчүн апалардын салымы зор экенин айткан Ташиев бул жолку майрамдык кечесин өзү акыркы ирет уюштуруп жатканын айтты. Ал жалпы энелердин алдында бул майрамдык салтты уюштурууну балдарына өткөрүп берди. Мен жана айтып кеттим, биз 30 жылдан бери сиздер менен чогуу келе атабыз. Башында айтып өткөндөй, биздин балдарыбыз, биздин кыздарыбыз уже чоң ата эне болуп калышты. Биз чоң ата, чоң эне болуп калдык. Биздин балдарыбыз, кыздарыбыз, уже келиндерибиз баатыр эне боло башташты. Ошондуктан мен быйылдан баштап ушул баатыр энелердин тоюну, баатыр энелердин майрамын өткүзүүнү өзүм тараптан токтоттум. Мына мен ушуну айтайын дедим. Себеби, урматтуу туугандар, мындан ары мен ушул баатыр энелердин майрамын өзүмдүн балдарымна өткүзүп беремин. Балдарым мындан ары ушуну өткүзүшөт. Мына ушу балдарымдын экөө чоңоюп калды. Булардын дагы үй бүлөлөрү бар, бала чакалары бар. Мындан ары эми ушу балдарыма тапшырамын. Кудай кааласа, булар ушул мени көрүп, менден үлгү алып, булар дагы мага окшоп 30 жыл баатыр энелердин тоюн өткүзсүн. 30 жылдан кийин балдарын өткүзүп берсин. Рахмат ушунчалыгына. Дайыма иш илгери боло берсин. Балдарыбыз эле болуп калды. Мен канча жылдан бери Ташиевдин жоолугун салып, чайын ичем. Рахмат ошол балага. Өмүрлүү болсун, бала чакасынын күнү күчүн көрсүн. Жакшы, жакшы, эң жакшы. Ошо Кыдыр Шаев Камчы миң мартам ыраазыбыз, өмүрү узун болсун. 100гө чыксын. Ошо Садыр Жапаров аталарыбыз да баардыгы бизди пенсия менен камдап атат. Ушулардын өмүрү узун болсун, өрүсү жайык болсун. Жакшы, жакшы. Мына вот Камчыбекке чоң чоң ыраазы болуп отурабыз. Рахмат, кызым, рахмат. Канча балаңыз бар? Сегиз. Сегиз балам бар, 27 неберем бар, 35 чеберем бар. Ооба. Буга чейин деле келип келчүңүзбү? Ооба, келип жүрчүмүн. Кийинки келгенде 8-мартка келгенге аракет кыламын. Кудай кааласа, келип калсам, сиздер менен кошо мен дагы конок боломун ушул жерде. Сиздер менен кошо отуруп алып, майрамдашабыз жана 8-мартты өткөрөбүз. Мен ушул эки балама баатыр энелердин дубасын алып берейин деп атамын. Булар дагы ушул бая башта айтып өткөндөй, бир эле баатыр энелердин майрамын өткүзүү үчүн эмес, бизге окшоп элге кызмат кылганды үйрөнсүн. Элге болгон мээримдүүлүгүн. Нурун төксүн, элге, журтка болгон жакшылыгын төксүн. Бизден үлгү алып, булар дагы ушул кийинки муундар элдин, журттун камын көрсүн, эли журтубуздун кийинки келечегин ушул балдар аныктасын, ошого аракет кылышсын. Ушул маселе боюнча мен сиздерден суранып, силердин дубаңарды бүгүн ушул балдарга дагы алып берейин деп отурам. Жана билесиздер, бизде, кыргыздарда, дуба алат экен, жакшылыктарга бата алат экен десе эле, жалаң аксакалдардын, эркектери топтоп алышат. А мен болсо ар дайым ушу баатыр энелердин, аял кишилердин дубасын алганды жакшы көрөм. Себеби сиздерди мен мына ушул чейин сөзүм дагы мындай, силердин алдыңарда мен кээде толкунданып кетемин. Себеби силер үчүн сүйлөп атканымда, силер үчүн ушинтип сөзүмдү арнап атканымда, жанымда ушу апам тургандай болуп сезиле берет. Ошондуктан апам тургандай болуп сезилет, анан мен ушу сүйлөй албай дуктанып кала берем ушул жерде. Ошондуктан, урматтуу апалар, урматтуу энелер, мен сиздерге жакшылыктарды каалаймын, жакшы жашоону каалаймын. Кудай кааласа, Кыргызстаныбызда жакшы жашоо болуп, бүгүнкү күндө мамлекетибиздин башчысы Садыр Нургожоевичтин кол астында биз болгон күч аракетибизди, акылыбызды, эсибизди, сиздерден алган таалим тарбиябызды элибиздин жыргалчылыгы үчүн жумшаганга аракет кылып келе жатабыз. Жана ушундай болот. Биз, Кудай кааласа, аягына чейин ушу элибиздин, журтубуздун жыргалчылыгына бүт күчүбүздү жумшайбыз, аракетибизди кылабыз. Сиздер ойноп күлүп балдардын жыргалчылыгын көрүңүздөр. Элибиздин, журтубуздун жыргалчылыгын көрүшүңүздөрдү мен сиздерден Алладан тилейм. Узак жашаңыздар, оорубаңыздар, бактылуу оорубаңыздар. Анда дагы бир жолу өзүмө ыраазычылыгымды билдирип, сиздердин алдыңыздарда мен бүгүн ушул баатыр энелердин алдында ушундай бир, ар дайым мен, билесиздер, анча мынча бир катуураак кишимин, катуураак сөздөрдү айтып, катуураак иштерди кылган адаммын. Менин кызматым ошого мени милдеттендирет. Бирок силердин алдыңарга келгенде ушу жаш баладай болуп, кээде ушу эркелеп кетемин. Ошону туура кабыл аласыздар, туура кабыл алыңыздар. Урматтуу апалар, рахмат. Дагы бир жолу ыраазычылыгымды билдиремин. Мындан ары, Кудай кааласа, сиздер менен кошуу 8-март өткүзгөнгө Алла Таалам буйруп насип этсин. Рахмат баарыңызга. Рахмат. Рахмат. Рахмат, урматтуу. Кийинки сөз Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсатар Сыргабаевич агабызды бир кол чаап коюп келиңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу биздин баатыр энелер, урматтуу эжелер. Сиздерди мен эң алгачкы, мына менден мурун агабыз, менин агам Камчыбек Кыдыршаевич жакшы тилектерди айтып кетти. Мен Кыргыз Республикасынын президентинин Жалал Абад областындагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн атынан ушул агама Камчыбек Кыдыршаевичке сиздердин атыңыздардан терең ыраазычылык билдирип кетем. Себеби 30 жыл сиздердин батаңыздарды алып, 30 жыл сиздердин ушул көңүлүңүздөрдү көтөрүп, майрамда майрамдык маанай тартуулап, мына сиздердин батаңыздар менен бүгүн мамлекеттин ушул түптүүлүгүн, мамлекеттин экономикасын кошконго чоң салым кошуп, жумуш аркалап келип атат. Мен дагы бир жолу ушул агама терең ыраазычылык билдирем. Саясатчы Камчыбек Ташиев бир кездери кармалып, камакта жатканда да, ден соолугу начарлап, ооруканада болгон учурда да баатыр апалар аны колдоп турушту. Энелерге болгон сый урматы кандай мезгилде болбосун улана берерин дагы бир ирет айтып өттү. Майрамдык кече ыр бийлердин коштоосунда өтүп, Камчыбек Ташиев ар бир апанын колун кармап батасын алды. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.